Кутмандуу күнүңүздөр менен! KG Недвижимость агенттиги бүгүн Санкт Петербург шаарында сделка өткөзүп жатат. Биздин любимый Росбанк. Сегодня биз бир аз эртерээк келдик. Сделка алдында биздин сатып алуучубузга консультация өтүлөт мындай. Состоянии. За неисполнение обязательств по кредитному договору Ошентип, бүгүнкү сделкабыз аягына чыкты. Сделка учурунда кыйынчылыктар болгон жокпу? Өзүңүздүн кубанычыңыз менен бөлүшө кетсеңиз. Сделка учурунда жана башка мурун документтерди жыйнаган учурда деле эч кандай кыйынчылыктар болгон жок. Ошого мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, KG Недвижимостька терең ыраазычылыгымды билдирем. Самара Нарматовага дагы аябай ыраазымын ушундай кыргыздарга жардам берип жүргөнүнө. Ошо азыр кубанып, эмне дешимди эле билбей калдым. Ошо ар бир биздин ар бир кыргыз мекендештерге эмне айтып кетет элеңиз, Россияга иштейм деп келген биздин мекендештерге? Мекендештерге алып, мүмкүнчүлүк, ушундай мүмкүнчүлүк болуп атканда, алгыла. Удачи, с наступающим праздником! Мындай карап көрсөңөр, бүт эле пайдасын эле көрүп атам да мен. Анан Это очень удобно. мисалы, недвижимость пулун алгандан кийин эми түшүп кетпейт, убытка болбойсуң по любому. Кийин соңу төлөп бүткөндөн кийин сатсаң деле, уже кымбат баага, ал кезге чейин көтөрүлүп калат. Урматтуу мекендештер, Чоң рахмат силерге дагы. Урматтуу мекендештер, эгерде сиздер да үй алгыңыздар келсе, анда KG Недвижимость агенттигине кайрылыңыздар. Кыргыз жарандыгы менен бүгүн Эдилбек байкебиз үйлүү болуп отурат.